Физикалык активдүүлүк, дем алуу көнүгүүлөрү стресске кабылбоого жардам берет жана оорудан бат айыгууга пайдасы мыкты. Күн сайын эртең менен дем алуу гимнастикасын жасаңыз. Аралыкка чуркап же үй шартында дагы көнүгүүлөрдү аткарып турсаңыз болот. Же китеп, гезит окуп, кроссворд чечсеңиз дагы пайдасы мыкты. Маанайыңыз чөккөндө өзүңүзгө жаккан үй жумуштарын аткарыңыз. Бул дагы эмгек терапиясы катары маанайыңыздын жакшыруусуна жардамын берет. Музыканын ыргагында жарым саат бийлөө дагы өзүн өзү дарылоолордун катарына кирет. Жүрөк, онкологиялык ооруга кабылгандар денеге күч келтирбестен көнүгүү жасоо керек экендигин эскертебиз. Негизгиси, эртең менен жакшы маанай менен күндү баштоо баардык тараптан ишиңиздин жыйынтыгын жакшы болуусуна жана түрдүү оорулардын алдын алууңузга жол ачат. Ал эми адистер бул кеңештерден сырткары реабилитацияга барып турууну эскертишет.